Карапайым элдин көйгөйүн карапайым инсан гана түшүнөт депчи. Ошонун баардыгын тең бүгүнкү күндө жон терибиз менен сезип турабыз, урматтуу элим. Эң негизгиси, адашпагыла. Ошол шайлоо күнү келип, туура тандоону кылып бересиздер деп мен сиздерге абдан ишенем. Тиги партияга барсаң, жамынгандар эски депутаттар, бул партияга барсаң да, жамынган эски депутаттар. Ар бир партияга секирип секирип кирип алып, акырын кенеди болуп жашынып жатышат. Жакшы жашоо эмне, кандай алып келет? Жакшы инсандар гана келгенде. Жүрөгүбүздү эгер оңдосок, албетте, баардыгы болот. 30 жыл отуруп койгон депутаттарды жөн эле коюп, ушу азыркы мына ушундай жаш жигиттерибизди колдоп алсак, Кыргызстан өнүгөт деген ойдобуз да. Адамдын пейили болмоюнча, ниети болмоюнча, иш болбойт. Бир адамдын жакшы ниети 1000 адамды оңдойт, бир адамдын жаман ниети 1000 адамды бузат дейт. Могул жерде канчалаган адамдардын ниети кошулуп атат, бирге. Ушул ниетибизден биригип, 19-номер Ордо партиясына салымыңарды кошкула. 28-ноябрь күнү туура тандоо кылыңыздар, жүрөгүңүздөр менен шайлаңыздар. Бир эле өтүнүч: добушуңуздарды сатпаңыздар. Ордо саясий партиясы, номер 19, Ордо, туура тандоо.